Саламатсыңар о балдар. Бүгүнкү сабакта силер менен оң жана терс сандарды көбөйтүү жана бөлүү ошондо негизги эрежелери кандай? Демек, оң сан менен оң санды көбөйтсөк же бөлсөк дайыма оң сан чыгат экен. Терс сан менен терс санды көбөйтсөк же бөлсөк дайыма оң сан чыгат экен. Көрүңөр, экөөнүн белгиси окшош болсо, демек дайыма көбөйтүп бөлгөндө оң сан чыгат экен. Ал эми бирөө терс сан, бирөө оң сан болсо, көбөйтүп же бөлгөндө баары бир терс сан чыгат. Анан бирөөсү биринчиси оң сан, экинчиси терс сан болсо, анда деле ролду ойнобойт экен. Мына ошол негизги касиет экен. Ошондо минус 11 менен 11ди көбөйтсөк, демек терс сан чыгат. Минус 121 болот. Минуска минусту көбөйтсөк эмне болот? Оң сан чыгат. Демек 72. Минусту оң санга көбөйтсөк терс сан чыгат. Баары бир минус 100. Анан минусту минуска көбөйтсөк плюс, плюсту минуска көбөйтсөк эмне болуп калат? Моюка плюс болот. Минусту минуска көбөйтсөк плюс, белгиси плюс. Мунуку минус болгон үчүн, демек минус 8 чыгат экен. Ушуну эске тутушуңар керек. Минусту минуска көбөйткөндө оң сан чыгат. Ошондо муну буруш бөлчөккө айландырып алып туруп көбөйтөлү. 2 жерде 2, 4, 5 көбөйтүлгөн. 2 жерде 1, 2, 3 болот экен. Демек минусту минуска көбөйтсөк оң сан болот. Тегиз дагы 5 жерде 3, 15, 2 жерде 2, 4 болот экен. 95 минусту минуска бөлсөк оң сан чыгат. Минусту минуска бөлсөк оң сан чыгат. 0'ді қалыған санға бөлсек 0 шығады. 8'ді 12'ге көбейтсек терс сан болады. 96. 100'ді 0'ге көбейтсек 0 болады екен. Санды 0'ге көбейтсек 0 болады. Ана минус 108'ді минус 12'ге бөлсек. Так, шында 9 болады. Плюс 9 шығады. 01, 03 өтен. Минусқа минусты көбөйтсөк плюс болот. Анан минусқа көбөйт, плюсту минусқа көбөйтсөк, демек терс сан чыгат. Ошондо 0.1000 болот экен. Мына ошол белгилерге жакшылап көңүл бургула балдар. Мен сабактын башында мына айткан ошо белгилерге, ошолорго көңүл буруп, белгилерден адашпай, ушуларды жакшылап өздөштүргүлө.